Тасмага түшүп калган бул жол кырсыгы 4 февраль күнү Ош Баткен жолунун Кызылкыя шаарынан өткөн тилкесинде жүз берген. Мында 20 жаштагы баланы жолдун каршы тилкесинен Жигули маркасындагы унаа койдуруп кеткенин көрүүгө болот. Күбөлөрдүн айтымында жөө жүргүнчү ошол жерде жан берген. Мындан сырткары унаалардын кагылышы да күн сайын болуп турат дешет. 2000 население бар. Биздин тирикчилик, жашоо немебиз базар маякташы. Ушул жерден өтөт бал адамдарчы. Окуучулар окуйт. Базарга барышат, иштегенде ошо мына жерден өтүш кыйын бизгечи. Өтө кыйын. Майда күндө дебесең, 2 күндө бир авария болуп турат да. Мына 1 жылдын ичинде 2 та адам өлдү. 2 адам өлдү. Бир кызы бойго жеткен кыз өттү, бир бойго жеткен бала өлдү. Мына кече өттү, бир эки болду. Жолдон өткөндө машина өтүп кеткен. Бизде жолдон өттү, бизде 1 метр калганда өзү өлүп кеткен. 63 жаштагы Мамайусуп Жээнәлиевдин кызы да жол кырсыгынан каза болгон. Жумуштан үйүнө кайткан кыз жолдон өтүп бара жатканда унаа койдуруп кеткен экен. Бул жолдон өткөн сайын Мамайусуп Жээнәлиевке 1 жыл мурдагы кайгылуу окуя азыр эле болгондой элестеп турат. Учурунда жол белгилери коюлуп, айдоочу эрежени сактаганда кызым тирүү болмок беле дейт. Бул жерде былтыр менен кызым өлүп кеткен. Бойго жеткен кызымда машина өтүп кеткенде жол эрежесин сакташпайт. 40-та жүрө турганда булар 100-дө жүрөбү, ким билет 60. А мынасы бутафор жок. Мажды хотя бы 3 мүнөт токтосом адам өтүп кетет да. Эми ток. Пешеходчу зебра. Жок, зебра деген жок. Өлүнө жолду куруп мына чызыгын линиясын кейин кылды аны эми. Ошондо жок адам. Бир жылга жакындап калды линиясын курганы. Бул жерде эч кандай белги жок. Зебра жок. Канча адам өтүп кетип бул жерде машина уруп кетип. Анан мына светофорду коебуз деп бир ай болду мына стойкасын коюп койгонуга. Бир айдан бери койбойт. Эч кимдин иши жок муну. Эми билбедим эми кимге каяка кайрылабыз. Муну кандай жолун табыш керек. Шаардын четиндеги Ак Булак конушунун көпчүлүк тургундары жолдун дал ушул тилкесинен кесип өтүүгө аргасыз. Турмуш тиричилиги шаардагы базар, мекеме ишканалар менен тыгыз байланышта. Окуучулар да мектепке ушул жолдон катташат. Айрым ата-энелер жолдун кооптуулугунан балдарын айылдагы мектепке которгонго да аргасыз болушканын айтышууда. Бардыгына шаарда окугандары бар. Ошолорду мен бүгүнүнөн баштап токтоттум. Окууга барбайсың. Өзүнүн сапкозго бар. Ояка барыш келенди жок. Чоң жолдон өтүшкө жок. Мана Кудайга шүгүр сүйүндүк эле. Бир жыл болуп калдыбы? Неме курдук эле? Курган мана стойкаларын, светофордун. Жок мана. Ал светофордун зымы жокмуш. Бул туура эмес да, туурабы? Узым деген неме деген нерсе бул? Тургундар бул көйгөй боюнча жергиликтүү бийликке бир нече жолу кайрылышкан. Жол чырак орнотуу үчүн жыл башында темир түркүк коюлган. Ошол бойдон кайра иштер токтоп турат. Шаардык мэрияда чоң жолдогу көйгөй көңүл чордонунда турганын билдирди. Ушул жылы тиешелүү жактар тарабынан бардык коопсуздук чаралары аткарылат дейт. Светофор, ошондой эле жол белгилерин коюу максатында биз Минтрансга кайрылуу жасаганбыз. Ошондой эле куруучу компанияларга да бир топ кат менен кайрылганбыз. Бирок азыркы мына министр жол транспорт министринин каты дагы акыркы биз 2022 жылы ноябрда бергенбиз. Январь айында бизге жооп келип атат 23 жылга. Ушул светофорлорду, жол белгилерин, зебралардын толук кандуу бүтүрүп ишке ашырып беребиз дейт. Жол коопсуздугун камсыздоо кызматынын маалыматы боюнча өткөн жылы облус аймагында 276 жол кырсыгы катталган. Мындан 40 жакын адам каза болуп, 453 адам ар кандай жараат алышкан. Жол кырсыктарынын негизги себептери катары айдоочулардын жол эрежелерин сактабагандыгы айтылып келет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.